Бул чакан бөлмөдө 10 түрдөгү жоогазын гүлүнүн 5000 түбү өстүрүлгөн. 2 жыл мурда миңде анасын өстүрүп, бул иштен көзүн билип калган Айсылуу Жороева жоогазын гүлдөрүн дагы да көбөйтүүнүн аракетин көрүп жатат. Башкысы гүлгө мээрим төгүп, аяр мамиле кылуу тийиш дейт. Апам гүлдү жакшы көрөт эле. Ошону көрүп өскөнмөбү, ошо гүлгө жакын болуп, гүлдү тандап эме кылдым окшойт. Көп ысыкты каалабайт. От жагып эми күнүтүн түйшүгү бар, күнүтүнү температураны карайбыз, влажностту карайбыз, абанын нымдуулугун текшеребиз. Бул дагы адам сыяктуу эле таза аба керек. Канчалык таза, жакшы аба болсо, ошондо жакшы сапаттуу болуп өсөт да. Жоогазын гүлдөрү Баткен аймагына чет өлкөлөрдөн экспортолуп келет. Ортомчулар көп болгондуктан баасы жергиликтүү гүлдөрдөн кымбат турат. Айсылуу Жороева гүл сүйүүчүлөрдү сапаттуу жана арзан жоогазын гүлү менен камсыздоону чечкен. Себеби экспортолуп келген гүлдөр жолдун алыстыгынан соолуп калат дейт. Колдон колго өткөн сайын баасы кошула берет да, кымбат да болот. Анан ал бизге жетип келгенге чейин, мисалы Голландиядан келген гүлдөр дешет, фура менен келет, бир ай жол жүрүп келет. Бир жерде да анын сатылганга чейин турат. Уже гүл өмүрү аяктаганга жакын гана биздин колубузга түшөт да. Анан алып келгенден кийин тез эле солуп калат. Өзүн өзү жумуш менен камсыз кылган Айсылуу Жороева сыяктуу аялдар Кадамжай районунда жүздөп саналат. Союз журундагыдай мамлекет тарабынан ар бир жаран жумуш менен камсыз болбосо да, аракет кылган адамга бардык шарт түзүлгөн. Жумуш жок деп үйүндө бекер отургандар жалкоолуктун гана белгиси дейт район башчысынын орун басары Мээркан Асанова. Барказаал өлкөсүндө мисалы ошо тоо ферма баккан эжелерибиз бар, гүл өстүргөн, ушул ар түрдүү багытта бул баягы жалкоолуктун эле кесепетинен ишсиз болот деп ойлойм. Себеби качан адам аракет кылса берекет болот. Биздин аялдарыбыз ошондон ар кайсы тармакта өздөрүнүн оокатын таап, өзүнүн үй бүлөсүн анан кошо 1-2 ушул жумуш орундарды пайда кылып, кызматтарды кылып келатат. Чет жерде отуруп дагы бир иш менен алек болсо болот деп ойлойм да. Аракет кылыш керек. Эми айтам, мен интернет чукуп, азыр баардыгы эле интернет карайт, телефондон карайт. Андагы пайдалуу жактарын алса жакшы да. Иш жок деп эле качан бизге каяктан иш таап берет деп отурбастан, өзүбүздө жок нерселерди, мисалы мен гүл өстүрсөм, жанында кошунам кутунай өстүрсө болот. Ошо окшогон нерселерди өзүбүз аракет кылып кылсак болот дейм да. Тажикстандан, Өзбекстандан качан келет деп күтүп отургандын кереги жок дейм да. Облус аймагында мамлекеттик жана муниципалдык кызматтардан сырткары өзүн өзү жумуш менен камсыз кылган 3500 жакын жаран ишкер катары катталган. Алар миңдеген адамдарды жумуш менен да камсыз кылып келишет. Анын ичинде аялдар негизинен тигүүчүлүк, ашкозчулук, мал чарбасында жана айыл чарбасында өз ордун табышкан. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.